Жеңе албайсың, кыргыз деген жыгылгыс, 7 миллиард кол келсе да кырылгыс. Кызыл канбыз, Аллахымдын руху бар, ошондуктан биз кыргызбыз, кыргызбыз демекчи. Сургуттагы жаш жигиттер эмне иш менен алек, кандай эле Манас эпосунда айтылгандай, күндө түндө тыным жок, дүнүйө жыйдым тепеңдеп, ажал жетсе бир күнү акыретке кетем деп демекчи. Мынакей, мондай кыргыздын жигиттери, мыкты жигиттери. Албан албан бул жогорку тараптан түшкөн каарларды жерге түшүрүп, кыргыз элинин, кыргыз соодагерлерине жардам берет. Албетте, мунун баардыгы бекер, бун үчүн эч кандай сыйлык жана эч кандай акчалай ыраазычылык алынбайт. Баардыгы Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Ошондой эле жигитке 70 өнөр аздык кылат дегендей, ушундай каар тазалап, өзүнүн Кандайсың? кыргыздын жигиттери өзүнүн мыкты экендигин дагы бир жолу далилдеп жаткан учуру. Сиздер менен Анварбек Хашимов болду. Менин Жаңы жаштар сити деген ютуб каналыма жазылыңыздар.